Жумгал айыл өкмөтүн босогосунда кече 10 мартта 100гө чукул эл көчөнүн боюна чогулуп, оор жүк тарткан унааларды кое бербей турушту. Дыйкан Эпкин унаа жолунун курулушунун токтоп калышы менен жол куруп жаткан компания менен түзүлгөн келишимдин жокко чыгышы элди нааразычылыкка түрткөн. Чогулган эл менен Кыргыз Республикасынын транспорт, архитектура, курулуш жана коммуникация министрлигинин өкүлдөрү жана өкмөттүн Нарын облусундагы ыйгарымдуу укуктуу өкүлүнүн биринчи орун басары Адыл Сапаров жолугушту. Чогулган элге түшүндүрүү иштери жүргөн соң жолдо тыгынга кабылган унаалар кое берилди. Жаңы кайсы фирма келген тендер болгондо билинет. Бирок ал жерге чогулган эл бир канча талаптары менен кайрылып, жолдун курулушун тездетип беришин өтүнүштү. Куючук айылынын тургуну Рыспек Дайырбек уулунун айтымында буга чейин бир канча ирет кайрылуу жолдошкондугун, бийликтегилер эч бир реакция бербегендигин айтып, техникалары келип, базалары курулуп жана асфальт бетон заводу ишке берилип калган италиялык компанияны эле кайра калтыруу оңой экенин айтат. Буга чейин бир топ жерге кайрылуу болгон, эч ким карашкан жок, чаңдан уже киши баса албай калды, мал ооруп атат, машиналар айдашка невозможно болуп калды уже. Ошол себептен буга чейин жергиликтүү тараптарга барганбыз, эч ким бул маселени чечип берген эмес. Ошол себептен өзүбүздүн Жумгал эли полный чогулуп, азыр жол жабылып турат мына машиналар. Ал эми райондун түштүк тарабында жайгашкан айылдын тургундары райондук мамлекеттик администрациянын жыйындар залына чогулду. Жыйынга Кыргыз Республикасынын архитектура, курулуш жана коммуникация министринин орун басары Талант Солтобаев келип, жолду оңдоо иштери июнь айында башталаарын билдирди. Март, апрель, май, июнь 4 ай. Анан 4 айдан кийин кайрадан кийин кайсы мезгилде башталат, значит бул жолун сүт эмгизип атат да. Андан тышкары Деуга бизди беребиз деп атат. Деуүнөн жыргатат. Деу анча-мынча жанагы кичине жамаатчы демелерди жыргатпай атат, анан Деуүнөн жыргатат. Булар министрликтен келип жыргатпай атат, анан биздин Деуүнөн жыргатат эле. Дыйкан Эпкин участкасындагы жолдун курулушуна тендер жарыяланып, жаңы компания ишин баштаганга чейин райондук номер 24 жол тейлөө мекемеси жолду оңдоп турат. Ал үчүн министрлик тарабынан жол техникалары жана суу чачып туруучу унаасы берилген. Биздин министрликке келип, биздин жол чарба департаментине келип, көйгөйлүү маселелерди көтөрүп кеттилер. Биз ошону эске алып туруп, мынакей жолдорго автогрейдерлерди кошумча кылып бөлүп бердик буларга. Анан водовоздорду да бөлүп берип атабыз. Азыр 4 тап келдик, эми азыр иштетип көрөбүз. Эгерде бул да жетпей баратса, ошо жаңы подрядчик келип, жумушту толук кандуу баштаганча биз ушул жолдорду жанагы кармап, тейлеп туруу жумуштарын 24 аркылуу толук кандуу аткарып кетебиз. Аталган участканы 2018-жылы тендерден Италиянын Тодини компаниясы утуп алган. Алган компания ишти 2 жыл ичинде кыйратып жумуш жасаган эмес. Транспорт министрлигинин алдындагы инвестициялоо жана долбоорлорду ишке ашыруу тобунун жолчу инженери Султан Сарбагышевдин айтымында, компания ушул кезге чейин 50% жумуш аткара турган болсо, анын болгону 9%-ын гана аткарган. Ошол себептен жана пара алуу иши боюнча соттун чечими менен келишимди үзүүгө туура келген. Эми Тодини компания 18-жылы тандалып келген, тендер аркылуу Азия өнүктүрүү банктын процедуралары негизинде. Бирок 2 жылдын ичинде жыргатып жумуш көрүнгөндөй эле жыргатып жумуш жасаган жок. Анткени ошол 2 жылдын жумушунда өздөрү тендерге берип аткан программа боюнча 50% жумушту аткарып коюш керек болчу. 2 жылдын ичинде асфальт жумуштарды баштап коюш керек болчу. Бирок тилекке каршы 2 жылдын ичинде булар 50%-тен 9%-ин эле аткарышты. Эпкин Дыйкан долбоору бул жалпы 70 чакырымга жакын жол. Ал түндүк түштүк жолунун 89-160 чакырым аралыгындагы жол. Анын жалпы наркы инженердик баалоо менен 46 миллион АКШ долларын тегереги. Министрдин орун басары жолдун башталышы эмки тендердин жүрүшүнүн жыйынтыгы менен июнь айына бараарын, бирок жолду толук бүткөрүү 2023-жылга чейин созулаарын билдирди. Азыркы пландар боюнча, жаңы өзгөртүлгөн пландар боюнча, Кудай буйрса тендер туура өтүп, контракт июнь айында кол коюлса, 21-22 негизги жумуштар жазылат, баягы жер жумуштары, асфальт жумуштары, 23-жылы обустройство, знак, разметка, освещение жана башка жумуштар жазылат. Ошону менен 23-жылы пландап атабыз, бүтүрөбүз деп толугу менен. 5 саатка созулган жыйында эл тарабынан ар бир участкада жасалган жолдун сапаттары айтылып, министрликтен келген өкүлдөргө сын пикирлер айтылды. Ал эми түндүк түштүк альтернативдик унаа жолунун Кызыл Жылдыз Баш Кууганды айылына чейинки чакырымы Ислам өнүктүрүү банкы тарабынан каржыланган. Ал чакырымга 2020-жылдын күз айында келишимге кол коюлган.
Аталган тилкени Кытайдын China Road курулуш компаниясы колго алып, 2 жыл аралыгында курулуш иштери аяктары белгилүү. Мирбек Асаналиев, Аскар Медетбек уулу, Жумгал району.